Ассалому алейкум, кыргызстандык мекендештер, дыйкандар, техника сүйүүчүлөр, трактор издеп жүргөндөр! Сиздерге мындай жаңы чыккан Кытай мамлекетинен трактор издесеңиздер, трактор ХО десеңиздер, ХО трактордун ар кандай шаймандары, кыскасы, эмне товар керек болсо, бизге байланыша берсеңиздер, мына Кытайдагы кыргыз жигиттер салып беребиз. Кайсыл регионго десеңиздер, ошол жака салып беребиз. Ош, Бишкек, Баткен, Жалал Абад, Көл, кайрыла бериңиздер бизгечи. Бир эле техника эмес, башка товар керек болсо деле айта бериңиздер, болушунча тез жеткирип, колуңуздарга жеткирип беришке аракет кылабыз. Сиздер эртеңкиге даяр болуп туруңуздар. Эртең буюрса, биз ошо трактор заводко, трактор базарга жаңы десеңиздер жаңысын, иштетилген экинчи кол десеңиздер, экинчи кол техникаларды сиздердин көргөзүп беребиз. Астыга номер калтырып коебуз. Мына Кыргызстандан мен келдим Кытайга. Кааласаңыздар, мен менен байланышыңыздар, кааласаңыздар, мына техника боюнча өтө жакшы билген, мына үстүдө Кытай номер турат, Куттубек деген жигит, ушуга дагы байланышсаңыздар, бүт баардыгын сиздерге көргөзүп беребиз. Чөнчө бүтүн жер шарындагы 212 муну биздер канча мамлекетке ушу электроник трассаларды, запчастарын, ушулар техникаларын чыгарат экен. Экспорт боюнча күчтүү, ар түрдүү модельдери, ар түрдүү цветтерине такыр бар экен. Каалаганын айтсаңыз, таап берилет экен, сиздин талабыңыз боюнча жасап чыгарып берилет экен. Дүйнө жүзү боюнча ошол жерден тарайт экен да. Ооба, булар күчтүү экен。然后他这次来的目的也是这样的，因为他你这边上次不是长期拿货嘛，然后他就是亲自过来的原因是跟你合作，然后以后他就是开发他自己国家的那个市场，然后他就是之前那个咱们这边新聊的，他最难的问题是咱们的那个传感器调的时候，对他来说比较那个困难，有点困难。对，所以他这次来这边是跟你们学一下这个怎么调，然后后面那个调完了学了以后，他这边自己招个几个徒弟，他把那个市场开发大一点，对，因为他问的哈萨克这乌兹别克这国家嘛，把那些地方去开发市场，因为什么？这个电子商对他们国家没那个发达没那么好，然后就是他们国家是刚刚发现的嘛，所以说他们来这边就是把这个我们中国的新产品，把他那边推广，把他们市场开，就是开发是这个意思，对。俄罗斯、哈萨克斯坦、俄罗斯、哈萨克、乌土兹别克，对，土库曼斯坦、土耳其、吉尔吉斯，附近的中亚五国，中亚五国嘛，那边的话很多都是从中国这边进口的。对对对对，都是他们我们中国这边出口的。对对。 Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан ушундай да。然后是这样的，这个客户是来的目的是说这个拍视频是你并且就是咱们拍视频说在推广他国外的那个各个平台，以后他来自亲自在中国，就是对他的客户的信任比较多，这是比较好一点。Саламатсыздар, достор, бүгүн Калыбек байкем Кытайга келип, ушу электроник тараза боюнча Кыргызстан базарын ачуу боюнча Кытайдагы эң чоң заводко келип отурат. Азыркы негизги моментте эмне кылат дегенде, бул жакта Кытайда эң кичинеси 100 кило, 100 граммдан баштап жогорусу 100 000 тонна болгон ар түрдүү машиналар жана кичи типтеги техникаларды, малдарды, уй койлорду өлчөй турган ток тараса, электронный тарасаларды жанагы контролдош дейт, ырактан туруп контролдойт го. Ырактан туруп контролдош аркылуу ар түрдүү цветтеги бултустарды жасоо үчүн бул жака келди. Мына азыр өзү нак заводдо туруп сүйлөшүп атат Кытай менен. Эгерде дагы кимге ушундай Кытайдан Кыргызстанга товар алып чыгып, ушул памятте Калыбек байке менен иштешүүнү ойлосоңуздар, байланышсаңыздар болот. Өзү Оштун каяк, Алайданбы? Ош. Оштук байке, Оштун жигиттери келди. Болду, байке.